О, машалла, адамдар. Бейиштегидей жер го. Алхамдулиллах, алхамдулиллах, бейиштин жери экен чындап эле. Бейиште жашайбыз, урматтуу туугандарым, бейиште жашайбыз. Бир араб келгенде айткан эле, тиги Кара Дөбө жакта жүргөндө айтты эле: «Э, силер, — дейт, — бейиште жашайт экенсиңер, кыргыздар», — дейт. Себеби биз китептерден окуганбыз, устаздарыбыздан укканбыз, бейиште тынымсыз дарыялар агып турат деп. Мына силерде ушундай бейиштегидей тынымсыз, дейт, дарыялар, суулар агып турат экен. Биз китептерден окуган элек, бейиштин дарактарынын мөмөлөрү, бутактары ылдый ылдый болуп салгалактап турат, а сиздерде ошондой дарактарыңыздар ошондой экен дейт десе, биз бир аз, кыргыздар, кыргызстандыктар, бир аз бой көтөрүп калдык да. Десек, анан дагы сөзүн улантып айтып атпайбы: «Биз укканбыз, — дейт, — бейиштеги адамдар намаз окубайт деп, силер бейиштегидей намаз окубайт экенсиңер. Биз укканбыз, бейиштеги адамдар орозо кармабайт деп, силер бейиштегидей орозо кармабайт экенсиңер», — дейт. Ошондуктан, урматтуу туугандарым, биротоло бейиш боло албай, берген неаматты шүгүр деп, Алланын өкүмүн аткаралы, иншалла.